Ассаламу алейкум амансыздарбы сіздерге бүгін диабетик менен соо адамдын айырмасын көрсөтүп бермекчимин Бұл екі адамды эсептейли кайсынысы диабетик кайсынысы соо адам экенин сырттан біле биле аласызбы албетте жоқ сырттан қарап еш нерсени біле албайсыз балким ичин ачып туруп кимисинде сыясы көп кимисинде ұлам айырма улам айырмаалаттырбыз Ошо сияқты өле диабетик адамды башка ә, со адамдан сырттан ә, айырмалоо мүмкүн эмес анткени диабет оорусунда дээрлик ә, симптом же болбосо сырткы көрүнүш жок ә, аны анализ аркылуу гана биле алабыз ошондуктан ә, бул дартты аныктоо максатында ә, глюкоза крови и гликозированный гемоглобин деген эки анализ киргизилген ушул анализдер аркылуу диагноз коюу мүмкүн так диагноз эми айтып өтөйүн эгерде сизде ушул оору бар болгон болсо аныкталган болсо эмне кылышыңыз керек төрт түрдүү максатты өз алдыңызга коесуз жана ошол нерсеге жетишүүгө дайыма умтуласыз өмүр бою умтулуп жашайсыз анткени диабет сизге коюлдубу ал нерсе сизде дайыма болот жок болуп кетпейт айырмасы ә, сиздин ә, глюкозаңыз со адамдыкы менен бирдей болушу мүмкүн беш жарым болушу мүмкүн бирок бул сизди оорубай калдыңыз дегенди билдирбейт ал дайыма өзгөрүп туруучу өзгөчөлүккө ээ жада калса жарым сааттын ичинде дагы өзгөрүп кетиши мүмкүн эми төрт түрдүү максат кайсылар биринчи кезекте кандагы ә, глюкозанын деңгээлин мүмкүн болушунча нормага жакын кармоо жана глюкозированный гемоглобин деген ошол ә, кандагы кан менен тыгыз байланышып кеткен глюкозанын ә, өлчөмүн дагы нормага ылайык сақтаған аракет кылуу мүмкүн болушунча алты жарым пайызга жакындатуу эми ар кимде ар кандай мисалы кээ бирлер он жылдан бери диабет кээ 2 эки жыл гана экөөсүндө көп айырмачылыктар болот канчалык диабет узак созулган болсо ошончолук анын пайыздык көрсөткүчү ошончолук көп болот андыктан канчалык эрте аныкталган болсо ошончолук көбүрөөк өзүңүзгө камкордук кылып дарыгердин айтканынан чыкпай аз деңгээлде сактагангы аракет кылышыңыз керек болот өйдөдө айтып өттүм алты жарым пайыз эң жакшы даража анан экинчи маанилүү нерсе кан басымын нормага ылайык кармап жүргөнгү аракет кылышыңыз керек көпчүлүк диабетиктерде кан басымы көбөйүү процесси тез эле жылдардын арасында башталып кетет бул өз кезегинде жүрөк кан тамыр ооруларына алып барат бара бара инфаркт оорусуна алып барышы мүмкүн андыктан кан басымды ар дайым көзөмөлдөп турабыз ошондой эле майдын алмашуусу дагы начарлайт диабетиктерде ошондуктан холестериндин дагы нормасын ашырып жибербөөгө аракеттенүү керек нормага ылайык беш экиден ашпоосу керек анализ аркылуу муну биле алабыз жана зарылчылыкка ылайык зарыл болсо таблеткаларды ичүүгө туура келет анан төртүнчү эң маанилүү максат бул диабеттин кесепеттерин алдын алуу диабеттин кесепеттери башка органдарды дагы ушул диабеттен улам жабырката баштоосу ал кайтарымдуу жана кайтарымсыз болуп калышы мүмкүн кайтарымсыз бузулууга жеткирбөө үчүн мүмкүн болушунча кандагы канттын деңгээлин ашырбоо керек эч кур дегенде онго жеткирбөө керек ошондо бизде мүмкүнчүлүк көп болот эми пациенттерден көп угуп калам менде диабет бар бирок дары ичпей койдум анткени ашказаным оорутту деп бул дарыны ичпей коюу менен балким сиз ашказаныңызды сактап калгандырсыз бирок организмиңизди толугу менен талкалап бүтөсүз дарыгер катары ушуну айтам андыктан эндокринолог сизге сунуштаган дарыны калтырбай ичип жүрүңүз ашказан ооруса оорубаса дагы болбосо сиздин бүт организмиңиз аз жылдардын ичинде эле талкаланып бүтөт өз алдыңызча ушул оору менен күрөшө албайсыз анткени бул өтө терең изденүүгө туура келген оору ошондуктан өзүңүзгө жакын аймактагы эндокринолог менен тыгыз байланышта болушуңуз керек анан албетте билимиңизди дагы өркүндөтүүгө умтулганыңыз жакшыраак анткени билимсиздигиңиз сизди оорунун кесепеттеринен сактап кала албайт канчалык көп билсеңиз ошончолук жакшы анан диабетте диетага көп көңүл бурбайсыздар бул жакшы эмес эгерде сиз дары дармек ичкениңиз менен диета кылбасаңыз албетте оору өзүнүн терс сапаттарын тез аранын ичинде эле көрсөтө баштайт андыктан диетаны дагы толугу менен билип ошого ылайык келген азыктануу тамактануу режимин жашооңузга канча эрте киргизсеңиз ошончолук жакшы болот Тағы да көп біліңіз келсе диабет оорусу бойынша WhatsApp нөмірім сөзсүз қалтырам. комментарийге ошол жерден байланышып маалымат алсаңыздар болот